Расми Бишкектин Бейджинге өтүнүчү. Кыргыз бийлиги экономикалык жагдайдан, пандемиядан улам карыздын шарттарын жеңилдетүүнү суранды. Коронавирус Ош шаарында күчөп жатат. Өткөн жылга салыштырмалуу быйыл пневмониядан 2,5 эсе көп киши каза болду. Жаңы конуштагы өзгөрүү Садыр Жапаров шайлоого аттанып жатып, үй салынып калган жерлерди мыйзамдаштырууга жол ачып кетти. Кызыл китеби чыкса, ушуна маселелер чечилсе, жакшы болот эле деген тилектебиз. Кыргызстандын маанилүү кабарлары Азаттык Ньюс программасында Бишкектеги студияда мен Жазгүл Эгембердиева. Саламатсызбы? Үй салынып калган айдо жерлерди трансформациялоого жол ачылды. Тийиштүү документке Садыр Жапаров кол койду. 2 жыл мурунку трансформация мыйзамы 2009 жылга чейин үй курулган жерлерди камтып, 500 гектарга жакын тилкенин категориясын өзгөрткөн. Бул жолу трансформация 2009 жылдан кийин үй салынып калган айдоо жерлерин камтымай болду. Ушундай эле ачык эле айдоо жол болуп турган убагында жерлер болчу. Айдоо багытында айдала турган. Бирок баягы турмуштун кыйын акыбалына жараша 4 соттуктан бөлүнүп, анын ушинтип адамдар баягы айла жоктон анан үйлөрүн салышкан да. Бишкектин четиндеги Өскөн Ордо конушу турган аймак Алибидиновка айыл өкмөтүнө караштуу айдоо жери. Үлүш жер 2009 жылдан кийин сатылып, үйлөр түшө баштаган. Шарты жок жерге үй салып алгандарды күнөөлөө туура эмес дейт трансформация уюмунун өкүлү Анвар Курмушиев. Алар деген мыйзамды көбү билбейт. Кызыл китеп менен көк китептин айырмасын деле билбейт. Араша эми жерге салбаш керек дегенди көбү деле түшүнбөйт. Жерди көргөзүп берсе эле салышат. Эми ал эмне кылсын? Россияга барып иштеп, ушул жерде стройкада иштеп, бир аз тыйын таап сатып алган жери да, 4 сотук жери. Учурда мында болжол менен 500дөн ашык түтүн бар. Жол, суу, электр жарыгы маселелерин өз күчтөрү менен чечип келишет. Бирок айыл макамы жок болгондуктан социалдык кызматтарды толук ала алышпайт. Кызыл китеп, ой, жашыл китеп эмес, даже ошо довернеси менен эле мектептерге дагы, баягы больницаларга дагы эч жака бара албайбыз. Ошондой көйгөйлөр, ошондой маселелер бизде аябай эле көп. Анан ошол баягы кызыл китеби чыкса, ушундай маселелер чечилсе, жакшы болот эле деген тилектебиз да. Жаңы мыйзам бул үйлөрдү мыйзамдаштырууга жол ачты. Жалпы Кыргызстан боюнча 2016 жылы айдоо аянтына салынган 42 миңден ашуун үй бар экени аныкталган. Алар 1800 гектарга жакын жерди ээлеп турат. Негизги көйгөй ошол Сокулук болсо, Айын Антоновго айыл өкмөтүндө, Наапалык айыл өкмөтүндө жайгашкан. Аламиздин районунда Көк Жара айыл өкмөтү, Лебединовка, Маевка, Карачагач айыл өкмөттөрүндө жайгашкан. Калган республикаларда бар, Чолпон Атада бар, Биткеген, Ош, Чорно жакын жайгашкан жерлерде бар. Ошондой эле мыйзам кызыл китеп берилип калган 4-5 сотук жерлерден жана айыл чарба иштерине жараксыз абалдагы жерлердин тагдырын чечмекчи. Серепчилер мыйзамсыз курулган үйлөрдү мындай мыйзамдаштыруу жер басып алууга жол ачат деп кооптонушууда. Бирок бул документтин жер басып алгандарга тиешеси жок, дейт юрист. Бул мыйзам карап жаткан жерлер биз турган жер дагы басылган эмес. Бул жердин китеби бар, менчиги бар, менчик ээси бар. Ошо менчик ээси 4 сотуктан бөлүп берип ошол жерге үй салганга деп туруп адамдарга айтып берген жерлер да. Эми бул жерден ал мыйзам басып алуу боюнча кылмыш жаса кодексине мындан бир 5 жыл 6 жыл мурун өзгөрүү кирген. Даже андан көбүрөөк болуп калды. 5 жылга чейин камалат. Басып алгандар боюнча ушул мыйзамда киргизилген эгерде соттук териштирүү болсо, кылмыш иштери болсо бул мыйзамга кирбейт. Эми жер ээлери тийиштүү документтерин топтоп райондук комиссияларга кайрылышы керек. Кыргызстандын Кытайга болгон карызын эки өлкөнүн тышкы иштер министрлери талкуулашты. Руслан Казакбаев экономикалык жагдайды жана пандемияны эске алуу менен карыздын шарттарын жеңилдетүүнү өтүндү. Эске салсак, Кыргызстандын жалпы тышкы карызы 4 миллиард доллардан ашык. Анын дээрлик жарымы Кытайдын мамлекеттик Эксимбанкына бересе. Эки өлкөнүн башкы дипломаттарынын бул сүйлөшүүсү Кыргызстанда бийлик алмашкандан берки жогорку деңгээлдеги биринчи расмий байланыш болуп калды.
министр Руслан Казакбаев менен Кытайдын башкы дипломаты Ван И. Торугарт жана Эркештам өткөрмө бекеттерин толук ачуу маселесинде талкуулашты. Пандемияга байланыштуу жыл башында Кытай Кыргызстан менен чекарасын жапкан. Кийин Эркештам ачылганы менен Торугарт жабык экени айтылып, Дордой базарынын соодагерлери бир нече жолу митингке чыгышкан. Алар өкмөт тез арада маселени чечпесе чоң жоготууларга дуушар болуп жатышканын айтышкан. Ноябрдын башында Кытай чекараны толук ачуу үчүн Кыргызстанга бир нече талап койгон, ал эми кыргыз тарап аларды аткарууга аракеттенэрин билдирген. Кытайдын Кыргызстанга койгон талаптары: автотранспорт жана чиркегичтеринин санитардык техникалык абалын сактоо, бузулган эски автоунааларды ташууга жол бербөө, жүктөрдү өткөрүп жатканда автоунаалардын техникалык эрежелеринин дал келишин эске алуу, Кыргызстандагы Кытай компанияларынын коопсуздугун камсыздоо. Бул арада мамлекеттик бажы кызматы жыл башынан бери казынага 4 миллиардтан ашык сом түшпөй калганын кабарлады. Ушул күнгө чейин 21 миллиард сомдон ашыгыраак төлөм жыйналган, ал эми план боюнча 31 миллиард сом чогулушу керек болчу. Мамлекеттик бажы кызматы мунун себебин коронавирус пандемиясына байланыштуу Кыргыз-Кытай чекарасы жабык болгону менен түшүндүрдү. Ал эми кыргызстандыктар бажыны эң эле коррупциялашкан мамлекеттик тармак деп эсептешет. Бул тууралуу Улуттук статистика комитетинин 2020 жылдын биринчи жарым жылдыгына карата калктын ишеним индекси боюнча маалыматында айтылган. Бажы кызматындагы тамырлашкан коррупцияны бажы башчысынын мурдагы орун басары Раймат Раимов аралашкан көмүскө схемалар тууралуу Азаттык, OCCRP жана Клооптун иликтөөлөрүндө да жарыяланган. COVID-19 дагы 4 киши каза болуп, 500-гө чукул бейтаптан вирус жаңы аныкталды. Республикалык ыкчам штабтын маалыматына караганда көз жумган бейтаптардын экөө Бишкек шаарынын, бирөө Талас облусунун, дагы бирөө Чүй облусунун тургуну эле. Расмий эсеп боюнча 1207 адам коронавирустан кайтыш болду. Ыкчам штабтын билдирүүсүнө ылайык, Ош шаары COVID-19 эң көп жайылган аймак болууда. Ал эми Улуттук статистика комитетинин билдирүүсүнө караганда, Кыргызстанда быйыл пневмониядан өлгөндөрдүн саны 2,5 эсе көп. Алсак, былтыр өпкөнүн сезгенишинен 444 адам көз жумса, быйыл 9 айда эле бул илдеттен 1112 бейтап каза болду. Өкмөттүн мамлекеттик аппараты 10% кыскартуу планы бар. Бул тууралуу өкмөттүн аппарат башчысы Бакыт Аманбаев мамлекеттик органдарды реформалоо, кадрдык оптимизация боюнча мекемелер аралык жумушчу топтун жыйынында билдирди. Күндүн башка жаңылыктары алдыдагы кыска дайджестте. Быйыл 9 айда Кумтөр алтын кенинде дээрлик 14,5 тонна алтын өндүрүлдү. Ошондой эле компания жыл башынан бери казынага 10 миллиард сомдон ашык салык төккөнүн жарыялады. Кыргызстандагы акыркы саясий окуяларга карабастан Кумтөрдөгү иш өз нугунда уланууда. Центраголд Кумтөр кенин пайдалануунун мөөнөтүн узартуу планын ишке ашыруу боюнча иш-чараларын улантат. Улуттук банк дээрлик 23,5 миллион долларга интервенция жүргүздү. Жыл башынан бери 16 жолу интервенция жасалып, жүгүртүүгө жалпысынан 395 миллион доллардан ашуун акча коюлду. Бул операция улуттук валютаны колдоо максатында ишке ашырылууда. Ушул тапта сом нарксызданып, 1 доллар 85 сомго жетип калды. Банктан насыя алгандарга 3 айлык жеңилдик берилди. Ага ылайык, быйыл 1 октябрга чейин 100 000 сомго чейин насыя алгандар декабрь жана келерки жылдын январь-февраль айлары үчүн үстөк пайыз төлөөдөн бошотулат. Өкмөт финансык кредит уюмдарынан насыя алгандарга мамлекеттен колдоо көрсөтүү тууралуу токтом кабыл алды. Ага Садыр Жапаров кол коюп, аны аткаруу үчүн бюджеттен 1 миллиард 200 миллион сомдон ашуун каражат табууга тапшырма берилди. Ал эми Бишкек мэриясында жүргүнчү ташыган кичи автобустардын маселеси талкууланды. Мэрдин милдетин аткаруучу Балбак Түлөбаев 10 күндө алардын ишин жөнгө салуу боюнча план иштелип чыгарын билдирди. Өз кезегинде жүргүнчү ташуучу жеке фирмалардын жетекчилери жол кирени жогорулатуу боюнча маселе көтөрүштү. Эске салсак, күн сайын баш калада миңге чукул кичи автобустар эл ташыйт. Он
17 ноябрь кыргыз киносунун күнү. Ага Утурлай, Акыл Бирс улуттук кино сыйлыгынын алкагында Кыргызстандын эл сүрөтчүсү Муса Абдиевтин жана Акыл Бирс кино сыйлыгынын 7 жолку лауреаты Элдияр Мадакимдин колунан изи түшүрүлгөн такталарды орнотуу аземи өттү. Иш-чара Бишкектеги Манас кинотеатрынын алдында болду. Ага биздин кабарчыбыз катышып келди. Жаштарды колдош керек. Бирок эмгек кылган жаштарды колдош керек. Ататалган иш-чаранын уюштуруучуларынын бири, Айтыш коомдук фондунун негиздөөчүсү Садык Шернияз кыргыз кино чеберлерине дем берүү максатында бул саамалыкты уюштургандарын белгиледи. Бул жердин бир өзгөчөлүгү бүгүнкү күндө. Мына карап көргүлө, бул жерде мындайча айтканда кыргыз элинин кино өнөрүнө салым кошкон гранттардын аттары да. Жүздөгөн кыргыз кинолорун монтаждоодо жигердүү эмгектенген Акыл Бирс кино сыйлыгынын 7 жолку лауреаты Элдияр Мадаким алдыдагы максаттар менен бөлүштү. Келечекте эми бул жакты азыр могу көбүнчө ошо монтаж режиссер монтажа топтогуч режиссер деп коет. Ошол эмгек менен художник болуп келдим да. Эми өзүм дагы чыгарма жаратайын деген ойлорум бар. Буюрса ошол эле дагы кыргыз киносуна салымды кошуп ушул тармакта да өнүктүрүп аягына чейин буюрса. Улуттук кыргыз фильм студиясынын директору Акжолбек Болотов өз сөзүндө жаш кино ишмерлерин убагында барктап, аларды өстүрүү жагында аракеттер болуп жатканына токтолду. Кыргыз керемети ошондон берки, мындайча айтканда 98 жылкыга чейинки кино тасмаларыбыз биздики пленка. Ал эми пленканы азыркы учурда көрсөткөнгө ошону эртерээк колдон келишинче эртерээк санариптик абалга өткөрүп алсак аябай жакшы болмок. Улуттук статистика комитетинин эсебинде ушул тапта Кыргызстанда 46 кинотеатр бар. Анын 11 Бишкек шаарында жайгашкан, калгандары аймактарда орун алган. Мэрим Сайдылкан, Азиз Самарбеков, Азаттык, Бишкек. Ушул жана башка жаңылыктар менен Азаттыктын веб-сайтынан жана соц тармактагы баракчаларынан кененирээк таанышсаңыз болот. Сиз Азаттык Ньюс жаңылыктар программасын көрдүңүз. Эфирде мен Жазгүл Эгембердиева болдум. Кайрадан эртеңкиге чейин жолугушканча.